Казакстан боюнча бир топ балдардын жана жаштардын чыгармачылыгын өнүктүрүү борборлору орун алган. Анда жеткинчек балдардан баштап өспүрүм балдарга чейин ар түрдүү билим алышат. Ата-энелер бул борборлорго балдарын ар тараптан өнүктүрүү үчүн алып келишет. Ал жактан окуучулар бир канча өнөрдү үйрөнүп, ал тургай чет мамлекетке чейин барып өнөрлөрүн көрсөтүп келгендер да жок эмес. 1, 2, 3, 4 азаматтар келгиле. Колдун көнүгүүсү 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Айжан Асанова Ажар би тобун жетектөө менен бирге өспүрүмдөргө би үйрөтөт. Аталган иримдин ачылганына 8 гана ай убакыт өтсө да, анын тобундагы балдар кыска убакытта бийди жакшы өздөштүрүшкөн. Ал гана эмес, көптөгөн сынактарга катышып, ийгиликтерди багындырып келе жатышат. Би иримине мугалим балдарды 2 жаштан баштап эле кабыл алат. Анткени тесттер кезинде балдардын дене мүчөсү ийилчек болот, дейт Айжан Асанова. Бутты түздөйбүз. 1. Не сгибаем колени. 1. Осанку держим. Подбородок показали все. 1. Мен жаңы бийге келгенде 4 кыз менен баштагам. Конкурстарга барып, жеңгенибизге байланыштуу азыр ушул кичинекей ансамблыбызда, Ажар би ансамблыбызда 44 бала чогулуп калды. 44 бала. Жакшы бийибизде азыркы учурда 13 бийибиз бар. Колубузду белге алабыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ой, азаматтар. Үйрөнүп ашкандырбай булар. Кадам жасайбыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Анан би балдардын физикалык жактан өсүп жетилишине, өзүнүн коомдо жакшы алып жүрүшүнө, убакытты туура пайдаланууга дагы үйрөтөт. Майрамбүбү Бусурманкулова небересин ирим ачылгандан бери бийге алып келет. Аз убакыттын ичинде небересинин бийге кызыгуусу артып, ар түрдүү сынактарга катышып калган. Кызым шыктуу окшойт, келгенде эле илип кетти, мындай кыйналбастан. Ошол эми Айжанга эмне дейбиз? Айжанга ден соолук каалайбыз. Аябай таланттуу кыз экен, келгенде эле балдарды өзүнө тартып, аябай жакшы ийгиликтерге жетишип атышат. Үйдө отурганда баягы өзүнүн ден соолугуна пайдалуу, кандай десем, кечке телевизор тиктеп отурганчы бияка келсе көп эле пайдасы бар да бийдинчи. Чип-чип менин жөжөлөрүм, жар башынан бармактайым, мен багайын, ардактайын. Чип-чип жөжөлөрүм, чип-чип менин жөжөлөрүм, жар башынан бармактайым, мен багайын, ардактайын. Кою чөпкө киресиңер, эркин ойноп жүрөсүңөр, кою чөпкө киресиңер. Тардал кыз бар, биздин репертуарыбызда Даткайын бийибиз бар, жөжө би, өзбек би, кукарелла бийибиз бар, восточный бийден эки восточный бийибиз бар. Ошол биздин ансамблдын тарыхы ушундай. 2022 жылдын июнь айында, 19 июнда чемпионат болду Орто Азия боюнча. Ошондон кыргыз бийибиз менен, сардал кыз менен биринчи орунду алдык. Нурсулуу Тыныбекова болгону 4 жашта. Ал бир үйдүн эрке кызы. Би тобундагы эң кенже кыз болсо да, мугалимдин айткан кыймылдарын тез эле үйрөнүп, так аткарып, жоопкерчиликтүү мамиле кылууга үйрөндү. Канча жаштасың? 4. Билип атасыңбы? Билип атасыңбы? Ооба. Кайсы бийлерди билесиң? Жожо. Мен атым Сумая. Мен 5 жаштамын. Мен 1 жакшы көрөм. Мен деген билегенди жакшы көрөм, танса барганды жакшы көрөм. Восточный, жаңбый, узбекский, анан кийин сиплята. Би иримине келген кыздар келечекте бийчи болуп кетүүнү кыялданышпайт. Бийлөө алар үчүн жөн гана хобби. Анткени кыздардын бирөө келечекте врач болууну кааласа, экинчиси визажист болууну самайт. Ошондуктан би алар үчүн кошумча өнөр гана сыяктуу. Мага деген доктор жагат. Мен өзүм жакшы көрөм билегенди.
начинающий желтый поездтардан төлем көрсөтүп беребиз. Вперед! Чемпиондар жюби! Подсчет! Хна! Стой! Сет! Не! Десо! Есо! Өспүрүмдөрдү өнүктүрүү борборунда чыгыш күрөшүү искусстволору орун алган. Анын бири таэквондо ийрими. Бул жакта машыгып жаткан окуучулар да спортто көптөгөн ийгиликтерди багындырышкан. Ал гана эмес, окуучулар спорт мастери деген даражага ээ болуп, жаш болгонуна карабай жеткинчек балдарга машыктыруучу милдетин аткарып жаткандары да бар. Анын бири 17 жаштагы Эльвира. Эльвира ар дайым өзүн ар тараптан өстүрүп турат. Таң эрте таэквондодон балдарды машыктырса, кечкисин дизайнерлик ийриминен билим алат. Taekwondo катышканыма 2 жыл болду. 2 жылдын ичинде чорный пояска жеттим. Азыр 2 жылдын ичинде КМС да алдым, чорный пояс алдым. 23 октябрда кит соревнования болду. Кит соревнованияда биздин балдарыбыз 3 место алышты. Кит соревнованияда болсо 3 жаштан өйдө барышты. Балдарыбыз аябай жакшы катышып беришти. 3 место алдык. Спорт сергектикке тарбиялап, адамдарды физикалык жактан гана чыңдабастан, аң сезиминин өнүгүшүнө, жоопкерчиликтүү, тырышчаак болууга жана башка көптөгөн сапаттарды калыптандырат. Ийгиликке жетүү оңойго турбайт. Андыктан бул жакта билим алып жаткан балдар ар дайым убактысынын көбүн спортко арнап, күнүгө мээнет төгүп, тынбай машыгышат. Талыкпаган мээнет, мугалимдеринен алган билиминин натыйжасында өспүрүмдөр ийгиликке жетип келет. Таэквондого 3,5 жыл катышкам. Ийгиликке катышкандардын көбү эле примерно 20 анчадай биринчи месте алгам. Мону эбиден алган болчумун. 2021 жылы республиканский соревнованиядан биринчи месте алгам. Актан өзүмдөн күчтүү соперниктер менен урушуп биринчи месте алгам. Таэквондого 1 жыл 7 ай болду катышканыма. 1 жыл 3 айдын ичинде чорный пояска жеттим. 1 жыл 5 айдын ичинде кандидат мастера спорта алдым. Асман. Кандай тамгалар учуп жүрөт, кана карагылачы. Ал эми шый тамгасы самолет менен келатат, кана карагылачы, самолет менен өзүнө досторун издегени келатат, кана досторун издеп, кана шый келатат. Мындан сырткары окуу борборунда балдарды мектепке чейин даярдоочу бөлүм бар. Бул жакта балдар окуганды, сүрөт тартканды, санаганды үйрөнүп чыгышат. Барктабасова Элнура балдарга билим берүүдө ар бир балага өзгөчө мамиле кылат. Аларга жылуу мамиле жасап, ар түрдүү кызыктыра турган ыкманы колдонуу менен сабак өтөт. Мындай математика боюнча дагы, сүрөт боюнча дагы, колдорун иштетүү боюнча дагы, акыл эсин өнүктүрүү боюнча көптөгөн материалдарыбыз менен тааныштырабыз 1 жыл бою. Көбүнчө 6 жаштагы балдар келет, 5 жаштагы балдарыбыз бар, эрте келген балдарыбыз бар. Жаш балдар кызыктырыш үчүн көбүнчө сүрөттөр менен, видеолор менен азыркы заманбап методикаларды өткөнгө аракет кылабыз. Азыркы заманда видеодан да көрүп атасыңар, көптөгөн жаңы методикалар чыгып жатат. Ошолор менен өткөнгө аракет кылабыз. Балдарды мектепке чейин даярдоо ар бир ата-эне үчүн эң негизги көйгөйлөрдүн бири. Андыктан жаш өспүрүмдөрдү акыл эс кирип калгандан тарта окууга кызыктырып, мектеп жөнүндө маалыматтарды берип, кызыктыруучу ыкманы колдонуу менен мектеп программасын үйрөтө баштоо зарыл. Мугалимдердин айтымында, окуучулар психологиялык жактан мектепке даяр болбогондон улам өспүрүмдөр стресске кабыл болушат. Жазганды, окуганды. Канчага чейин санайсың? 100ге чейин. Мен де А, У, О, М, Х, Р, Ш. Менин атым Басбек.
Ben 7 sanalım. O sesimin 40 sanalım. Başka balдар менен салыштырбаш керек экен балдарды. Салыштырып эч качан салыштыруу балдарды эң негизги артка тарткан нерсе болуп атат. Анан негизгиси ошол мактап туруш керек. Өзүңүздөр билгендей, азыркы учурда жаш жеткинчектердин талантын ар тараптуу өстүрүү боюнча көптөгөн иримдер ачылып жатат. Андыктан ар бир ата эне балдары кайсы өнөргө шыктуу экенин баамдап, ошол талантын өстүрүү менен алектенсе, келечекте мыкты адистер даярдалып чыгаарына ишеним бар.